Makul 75, karşı yok barı 75, gün tertibi tolumenen kavlandı. Aralaş şaylığı sisteması arkılığı şaylanıp, 90 deputattan turgan Jogorku Kengeş mına ушул күздөн тарта işke girişi mümkün. Ağarata alğaçkı kadam taştaldı. Parlament 22 iyulda Kırgız Respublikası'nın prezidentin jana Jogorku Kengeştin deputattarın şaylığı jönündögü konstitutsiyalık mıyzamga özgörtüü kirgizüünü birinci okuuda kabul aldı. Anda 90 долбоорун дош койгом, дош бериңиздер. Кыргызстандын эгемен тарыхында өлкө парламентинин түзүмү бир нече жолу өзгөрдү. Бир жана кош палаталуу парламент, бир мандаттуу жана толук партиялык тизме менен болгон шайлоо процесстеринин бардыгын басып өттүк. Депутаттардын саны да бирде кыскарса, бирде көбөйтүлүп отурган учурлар болду. Эң азы 2005 жылы 75 депутаттан турган 3-чү чакырылыш иштеген. Акыркысы 2010 жылы 120 эл өкүлүнөн турган партиялык парламент куралган. Бирок арадан 10 жыл өтүп, бул тутумдан да баш тартууга туура келди. Азыркы кезде Кыргызстандын дагы изденүү жолу болуп атат. Кандай система эң ыңгайлуу пропорционалдык системанын кризисин биз 2020 жылкы октябрь шайлоосунда байкадык. Мындай олигархиялык парламент калыптанып калды деп туруп, элдин нааразычылыгына менен чыгып, добуштарды сатып алды, административдик ресурс колдонду деген нерсе менен элдин эл саясий партиялар, шайлоочулар чыгып туруп, мына ушул октябрь окуясына келдик. Эксперттер өнүккөн мамлекеттер пропорционалдык система боюнча парламентти курап жатышат дегени менен, бул жол Кыргызстанда натыйжасыз экенин тастыктады дешет. Партия бир адамдын менчигине айланып, ал мандатты сатып же каалаган адамын депутат кылууга өткөн тажрыйба 2010 жылдан кийин кеңири жайылды. Мындай жол менен келген парламенттин ичиндеги партиялар кийин кызмат бөлүштүрүүгө кызуу киришкен. Менимче ушул аралаш шайлоондагы көрөлү анткени кээ бир райондордон 4'ten 5'ten депутат болуп калды дагы, ал кээ бир округтарда болсо такырла ачык калган райондор болду да бир дагы депутаты жок. Тиги райондордагы баягы камтылбай калды да. Анан элдин өкүлү бийлик тармагында болбосо, бу дагы өзүнчө проблема болот экен. Былтыркы октябрь окуяларынан кийин конституция түп тамырынан өзгөрүп, өлкө президенттик башкарууга кайтты. Быйыл 5 майда жаңы баш мыйзамды кабыл алуу боюнча референдум өтүп, аны калктын дээрлик 80% колдоду. Конституциялык реформага ылайык Жогорку Кеңештин түзүмү да олуттуу өзгөрүүгө дуушар болду. Эми депутаттардын саны 30 кыскартылып, жаңы парламент 90 эл өкүлүнөн турат. Шайлоо системасы болсо аралаш болмокчу. 90 депутаттан турган парламент пропорционалдык жана мажоритардык система боюнча шайланат. Тактап айтканда 90 депутаттын 55 партиялык тизме аркылуу, ал эми 35 депутат бир мандаттуу округтан шайланып келет. Мажоритардык шайлоо системасы үчүн республика аймагында 35 округ түзүлүп, анын ар бирине 100-103 000 шайлоочу кирмекчи. Учурда талкуу көбүнесе мажоритардык шайлоо системасы боюнча жүрүп жатат. Эксперттердин айтымында конституциялык мыйзам иштиктүү иштей турган партиялар менен саясатчыларга дем берип, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Ошондуктан аралаш шайлоо системасына барып, билимдүү, идеяларга бай эл үчүн иштей ала турган депутаттардын парламентке келишине шарт түзүп берүү керек. Мындайча айтканда кеңири мүмкүнчүлүк берүүнүн эмеси болуп атат да. Жолу себеп дегенде буга чейин ошол октябрда бизде деген нааразычылыктар чыкканда ошо партиялык системадан элдердин баягы кыжыры кайнап тажап, себеп дегенде бул партия система аркылуу жалаң шайлоолор бурмаланып келип атат, орундардын бардыгы депутаттарга сатылып алынып атат, депутат келген депутаттар жалаң гана байлар келип атат, алардын ошо билими деңгээли, тажрыйбасы, элге салган салымын эске алынбай эле акча аркылуу эле келип калып атат. Ал эми парламентте депутаттар преференциалдык шайлоо тутуму боюнча көп талашып тартышышты. Адистер мындай эреженин пайдасынан зыяны көп экенин талдап чыгышкан. Преференциалдык тутумга ылайык бюллетендин сол жагына партиялардын тизмеси, ал эми оң жагына 1'den 90'го чейинки сан жазылып, шайлоочу партияны жана анын тушундагы өзү добуш бере турган бир санды белгилеш керек. Мында шайлоочу өзү каалаган талапкерди тандаганга мүмкүнчүлүк болгону менен, биринчиден толук тизмени бюллетенге батырууга мүмкүн эмес. Эгер шайлоого 20 партия катыша турган болсо, 90 депутаттан санагандай эле 1800 талапкерди киргизиши керек. Эң негизгиси преференциалдык система конституцияга каршы келет. Жаңы баш мыйзамда депутатты чакыртып алуу ыкмасы киргизилген.
Ал эми эл өкүлүн чакыртып алуу тажрыйбасы депутат бир мандаттуу же көп мандаттуу округтан шайланып келген учурда гана ишке ашат. Тактап айтканда шайлоочу эл өкүлүн тикелей шайлаган учурда гана. Ал эми партиянын же фракциянын чечими депутатты чакыртып алууга негиз болуп бере албайт. Преференциалдык система көп чыр-чатакка негиз болгондуктан Европанын бир катар өлкөлөрү мындай тажрыйбадан баш тартышкан. Андыктан адистер айрым депутаттардын преференциалдык системаны колдонуу сунушун маанисиз экенин белгилешет. Мына ушул жагдайлардан улам мыйзамдарга депутаттардын бир бөлүгүн партиялык тизме менен, дагы бир бөлүгүн бир мандаттуу округтардан шайлоо эрежеси жазылган. Адистер аралаш тутум шайлоочу менен эл өкүлүнүн байланышын бекемдейт деген ойлорун да кошумчалашты. Выбирались депутаты внешне на основе партийных списков, то была прервана связь между депутатами. Өлкөдө партиялык тизме менен шайлоо болгонун тартып, эл менен депутаттардын байланышы болбой калды. Партиялык системанын негизги кемчилиги ушул экен. Ал эми бир мандаттуу шайлоо болсо, талапкер өзү шайлоочуларга барып, түз байланыш түзүлөт. Мындан сырткары конституцияга ылайык ар бир жаран жогорку кеңешке өзүн өзү талапкер катары көрсөтүүгө укугу бар. Бирок партиялык система болгондо ал жерде бардыгы бир уюмга байланып, жарандар баш мыйзамдагы бул укугунан пайдалана албай калышкан. Мурдагы мыйзамдар боюнча партиялар үчүн парламентке өтүү босогосу 7% болсо, жаңы эрежеге ылайык ал 3%га түшүрүлдү. Буга катар шайлоо күрөөсү 5 миллион сомдон 1 миллион сомго азайтылган. Мында бир партиянын абсолюттук бийлигин орнотуу ыктымалдыгы жокко чыгат дешет адистер. Коррупциялык схеманын бирден бир негизги себеби иштелип жатканын жана 7% 9%га чейин көтөрөбүз деген схемалар саясий партиялардын лидерлерине ушул схемаларды иштетүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн да. Ал эми 3%га түшүрүү кичине бул жактан алардын мүмкүнчүлүктөрү азайып калат. Буга катар жаңы мыйзамга депутаттарды чакыртып алуу механизми киргизилет. Президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизүү биринчи окууда кабыл алынды. Жогорку кеңеш документти июль айынын соңуна чейин кабыл алып, жаңы шайлоо дайындалат деп күтүлүүдө. Мыйзамга ылайык парламенттик шайлоо октябрь айынын акыркы жекшембисинде өткөрүлүшү керек. Самат Асипов, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.